Ош облусунда өткөн суткада 2 жер титирөө катталды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басмасөз кызматы билдирди. Сейсмология институтунун маалыматына ылайык, 17:57'de Ош облусунун аймагында очогунда күчү 3 балга жеткен жер титирөө катталган. Жер титирөө өзгөн районунун Жийде, Оргазган айылдарында 2,5 балга чейин сезилген. Жер титирөөдөн жабыркагандар жана кыйроолор катталган жок.